Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүнкү күндө биз сиздерге 2023 жылдын 27 январь күнү Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Аптанын жума күнү, баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Бүгүнкү жума күндөгү Ноокат шаарындагы валюта курстары кандай болду, сиздерге бир сыйра көрсөтүп коюуну туура көрдүк. Сатып алуу боюнча айтсак, Капитал банкта доллар 86,20, евро 93,40, рубль болсо 1,235. 1000 рублиңиздер 1235 сом болуп турган кези. Бул жака жылсак, эми болсо сиздерге алдыда Байчун банкты көрсөтөйүн. Анан дагы, туугандар, лайктан басып коюңуздар, колдоо иретинде сиздерден эч нерсе кетпейт, жөн гана бизге колдоо болгон болот. Байчун банкты көрсөтөлү. Сатып алуусу доллар 86,20, евро 94, рубль болсо 1,23 жетиси дагы бар экен. Мына ушундай. Ал эми мына ушул коммерциялык Кыргызстан банкы болсо доллар 86,20, евро 93,80, рубль болсо 1,235. Эми болсо валютчиктерди көрсөтөйүн, акча алмаштыруучу жерди. Доллар 86,20, рубль болсо 1,22. Кийинки обменкадагы мына ушундай: доллар 86,20, рубль болсо 1,22. Эми болсо Доскредо банк көрсөтөбүз. Сатып алуу доллар 86,20, евро 93,60, рубль болсо 1,235. Азия банкта болсо доллар 86,20, евро 94,30, рубль болсо 1,235. Финка банкты көрсөтөйүнчү. Доллар 86,20, евро 94,40, рубль болсо 1,237. Эко Исламик банктагы доллар 86,20, евро 93, рубль болсо 1,235.